Бейш күндөн бешенеме жазылып, шывағасы қайырмағыма илинген, сыйлоосулу, сыноосулу ким билет, өнөр дарып калганына сүйүнөм, уайымга саламанан дүйнөмдү, көксөө болбос, талабындай көксөөнүн, ыр жазам деп, калем кагаз алам да, жазып алам турмушумдан өткөнүн, жолоочудай кезигишип коштошкон, жолдогу өмүр ырдагалап бир сабак, өткөн күндөр сени менен бир жашап, көктөм сүйүм сени менен бир калат, ыраазымын жаратмандык бергенге, бир денеде жашаган кайык өмүр, тирүүлүктө жашайттырмын бир кылым, түбөлүктү жашайт балким бир ырым. Айылда чоңойдук, айылда сөз аябай кадырланып, сыйланып, азилдер айтылып, тамашалар, икаялар айтылып, ошолор бизди тартты болуш керек деп ойлойм. Андан тышкары биздин мугалимдерибиз, өзгөчө кыргыз тили адабият адистигинен берген агайыбыз Жаныбек деген агай болчу, ал дагы акын. Анан бизге көп чыгарма жазганга түрткү бере турган темалардан дил баян, эссе, ыр жазып келгиле деп аябай көп тапшырма берчи да. Ушул нерселер себеп болуш керек деп ойлойм. Анан албетте ошол китеп, анан кийин бизге жаш директор келип калды ошол маалда. Бишкек музыкалык педагогикалык коллежин аяктаган музыкант, тилчи, адабиятчы Айбек Кожоев. Анан ошол кишинин да салымы бар болуш керек деп ойлойм да. Себеби сенден жакшы кыргыз тилчи чыгат, сенден жакшы акын чыгат, сен изденсең болот деген сыяктуу көп түрткү сөздөрдү айтчы. Анан мектепте окуп жүргөндө эле тесттерге, олимпиадаларга кыргыз тили адабияты боюнча барып жүрдүм да. Анан ошол кызыгуунун негизинде мен кыргыз тилчи адабиятчы мугалим болом, мен кыргыз тилчи адабиятчы адис болом деп келип тапшыргам да. Өзүм самап келип тапшыргам. Анан кийин студент кезде жазуучулар союзунун алдында Нур Борбор академия, эл аралык чыгармачылык академиясына аралашып калдык. Анан ошол жерден бир топ жаңы баштап аткан жазгыч акындарга аралашып, ыр жөнүндө дагы көбүрөөк маалымат алдык го десем деп ойлойм да. Укканым бар тер өткүчү ажалдай, жаралуунун жолу оор дейт жандан жан, жарык жашоо шаңга турсун дегени, сүйүнчүсүн сүйүнчүгө бакмактан, үмүт тилек кыялдарга буйруп, сүйүнүчкө болгон элем көрүп, бактың болуп келгенимди жаңыдан, бактың болуп калсам гана көрүп, келгениңден кетери бат дүйнөгө, мен бейиштен келген элем жол улап, бул жарыктан кетер бекем бейишке, жолдон эме кандай дүйнө жолугат, айтор келдим жашаганы бир ирет, агымакка карамды күүп сал үчүн апа кеме миң мертебе рахмат, адам кылган касиети бар үчүн жаралганмын жаратууга жол улап. Алгачкы ырым так эсте албайм, бирок мектеп курагында жазып жүргөн мезгилдер болгон да. Эми ал ата энеге арналган, туулган жерге арналган ырлар болчу. Анан кийин бир 7-нчи класста бир биздин класста атайын видеого түшүрүп бир иш чара уюштурганбыз. Ошондо мен туулган күн деген ыр окуйм да, мен ошондон улам билем. Демек мен 7-нчи класска чейин жазган ошо мектеп курагында эле аралашкам деп айта алам да. Эми бирок ал жерде аябай жакшы болбосо дагы ыр жазууга кызыгуум ошол мезгилдерде эле болгон да. Кийин студент кезде
ушул Нурборбор эл аралык чыгармачылык академиясынын жаңы толкун ийримине мүчө болуп кабыл алынып калдык. Ушул мезгил биздин чыгармачылыгыбыздын өсүшүн аябай түрткү берди десек болот да. Ошол жерден көп нерселерди үйрөндүк, көп чыгармаларды жаздык. Студент кезде мен үчүн ийгиликтүү болду деп ойлойм, себеби анын үстүнө поэзия жаштыктын чыгармасы деп айтат го, курчтуктун, сезимдин чыгармасы деп айтылат. Ошондон болсо керек ошол мезгилдеги ырларым негедир жагат өзүн. Жол болсун, жолоочумун, жолдо барам. Жомоктой кыялдарым ойдо барам. Жонунда жерененин басып жүрүп, добушун уккансыймын, олдо балам. Жашоодо мүдөө максат окшобосун. Жашоонун маегине токтолосуң. Мен чарчап калган жерде узун жолдон мендейлер шыдыр өтсүн, токтобосун. Токтобойт, жолдор чексиз, жолдор кенен. Өмүрдүн башат чеги жолдор менен. Чектелет, чечмеленет күнөө сообу. Жолдогу ниет менен, ойлор менен. Өкүнтөт, өмүр улап келатабыз. Бейишке, тозоко бир жолдор менен. Мен түшүнүгүмдө акын, эми акындык бул мен кесип деп ойлобойм да. Акындык бул аруу дүйнө. Ар бир ыр жазган адамдын мен үчүн да. Мисалы мен өзүмө жооп берейин. Мен үчүн акындык сен капаланганда, сен сүйүнгөндө эмоцияңдын бир бөлүгүн чыгарып ала турган, ошо менен катар рахаттана турган бир сезимдердин топтолгон жери го дейм. Чоң эмоция да. Мен көбүнчө жалгыз болгондо көбүрөөк ыр жазам деп ойлойм. Себеби мен эми түнкүсүн туруп деп баардык ошентип айтышат го, андай эмес. Мен жалгыз болсом, себеби мен студент кезде дагы балдар менен жашап калдым. Кийин үй бүлөлүү болгондон кийин дагы балдар уктаганда же болбосо башка жакта болгон учурда колума калем кагаз алып калам да, ошондуктан ойлойм жалгыз. Эми жалгыз болгондо дегенде оюңду эч ким бөлбөсө, демек бир жакшы эмоцияга, сезимдерге башка бир дүйнөгө аралашып кеткендей болосуң да. Ошон үчүн жалгыз болгондо жазсам керек. Кандай дүйнө башка бир дүйнө деген? Эми сенин ички сезимиңди, ичиңдеги болуп аткан, сен айтайын деген нерселерди сыртка чыгаруу да. Анын үстүнө мен көп жаза деле бербейм. Өзүм туйган, өзүм сезген, өзүм жазгым келген темаларды жазганды жакшы көрөм да. Баары бир адам эле чыгармачылыгында, ырларында же болбосо прозасында баары бир өзүнүн жашоосундагы бир этюдту десек болот, бир мезгилди баары бир сен каалабасаң деле аралашып калат да. Анан ошол сыяктуу жашоо болгондон кийин биз дагы ойлонобуз, толгонобуз, кээде өкүнөбүз, кээде кубанабыз. Ошол нерселер аралашып калган нерселер болот. Өмүр тууралуу, теңсиздик тууралуу жазып жүргөн ырлар бар. Сен аралып кеттиң ошол армандан. А мен дале жолду карайм үмүттүү. Өксүк кылбай өмүрдүн жаш изимин өчүрчеркем. Өзүм жанган күйүптү. Айкойлук кыл. Кечир кетсек аталык. Мен кечирбейм өзүмдү өзүм өмүрак. Сени дагы өзгөрттүм баруу жан. Мен билгени адам элең көңүл ак. Жалгыздыктын ыры болсун ушул. Башталышы соңу болуп жасаган.
Мен түрімді, өзім арнайын өзімді төгілчеме, ертеме ачып, жазгі жар. Бейла, бұны өткін дөрді жақшы адам. Поэзияны мен айвайлы жақшы көрім. Әмі көп жазбайым дегенім, мысалы, жамғыр жаса жамғыр жады, чөп шықса чөп шықты, дарақтар бүрдөді, гүлдөді деп жаза албайым да. Бірок, ішкі сезімін, мысалы, адам депрессияда жүрем, жолбысы бір нәрседе жүрем дейді қо, ошол сияқты бір сезімдер болып қалғанда ошоны шығару күш көе да бұл. Мысалы, кім біреу бильярд атып есалады, кім біреу балық авар есалады, біз жақшыр жасақ есалабыз. Мен атайын деле бір темада жазып көрейін, ұшыл темада жазышым керек деп ойлап көрбөппін шынында. Бірок, менің ойымша адамдар, мысалы, музыка оқығанда деле кейбір адамдар табиятынан шаңдуу музыка оқығанда жақшы көреді да. Кейбір адамдар мындай мукамдуу, ұрыққанда айбай жақшы көрішеді. Мен мындай бақтылуу, қуаныш, күлкі тартуулаган, сатира аралашкан ырларды жаза албайм да. Жазғым келеді. Эми атайын отырып, бір чығып қалса деп ойлаймын, бірақ андай есеп кездешпейді да көп ырымда. Буга чейин жазған ырларыбызды бір китеп қылып чыгарганбыз. Керек өмір деген аталышында. Анан кейінки ырларым негедир аз, анан мен ойлонуп көрдүм, себеби биз 24-25 жашыбызда чыккан китеп. Ал жерде мен балалыгымдын бардыгы, жаштыгым, сүйүүм, бүт баары бар да. Анан эми мен кичине жашашым керек окшойт деп ойлоп атам азыр. Да бир доор, да бир мезгил, мен жаза турган темалар болуш керек да, эми алар болуп атат. Мен үйлөндүм, балалуу болдум. Эми бирок ошол сезимдер кандайдыр бир деңгээлде жан дүйнөдө бышып жетилиши керек деп ойлойм да. Эми азыр анда санда жазган ырларыбыз бар, бирок топтолуп китеп болуп калды дегенден алысмын. Менби. Мендик сөз, төл сөзүм. Эсимде бардыгы эс тарткан учурдан башталган эс кирип калган кез. Эскирип калган кез. Эр көзкөн жан элем, кой айга көнбөгөн. Эстө жүрөктү жибитет, энчиме жазылган, элесим катылган балалык. Аргасыз жылмаям да, эрчигим келет анам бала күндөй, алыстан чакырышат, колдорун тетир булгап, рыныйы деп алган бала үндөр. Мезгилдер жарыштырган, мезгилдер салыштырган, барып кел, алып кел балам дегениңе, мен бапа дечелем карыш жылбай. Мээримин бердиле жарыктык, мээримин бердиле бардыгы, мейлапоу дегенден тажабайм, мен бапа дегенди сагындым, мейлапоу дегенден тажабайм. Мен бапа дегенди сагындым. Окурмандар эми ар кандай болот экен да, табият ар кандай болот экен да. Мисалы жана жогоруда айткандай эле кимдир бирөө шаңдуу бар, кимдир бирөө кайгылуу бар, кимдир бирөө мен жашоомо окшоп жашагандар менин ырларымды жакшы көрүшү мүмкүн. Аябай жакшы образда жүргөндөр үчүн кайгылуу болуп калышы мүмкүн. Жеңил ойлонгондор үчүн оор болуп калышы мүмкүн, аябай оор ойлонгондор үчүн жеңил болуп калышы мүмкүн. Ушундай экен да жашоо, баардыгына бирдей жагуу кыйын. Бирок жакшы сөздөрдү кээде угуп калабыз. Ал учурда баары адамда кубануу болот. Мактоо айрым учурда адамдарга керек деп ойлойм да, даыйма эле мактоо
адамды көптүрүү иши да мүмкүн, бирок айрым учурда туура мактоо дагы адамга бир дем күч берет деп ойлойм да мен. Кээде ушундай мактоолорду угуп калганда сүйүнүп калабыз. Мен ушу тема кое албайт экен негизичи. Себеби кээ бир учурлар болот. Мисалы жан дүйнөңдөгү бир ойлорду айткың келет. Анан айтып келатсаң ал башка ырга бурулуп кетиши мүмкүн. Башка да ойлоруң бар да ушундай экен да. А мен негедир ырларыма тема кое албай аябай кыйналдым да. А мен башында ойлоп турмун, ырдын сөзсүз темасы болуш керек деп ойлопмун да, анан кийин сураштырсам темасын койбой койсо деле боло берет экен. Мен үчүн тема коюу оорураак негизи. Ошол эле бир теманын айланасында эле камалып калгандай болгон сыяктуу боло берем да. Ошондуктан кээ бир акындар тема коюп алып жазышат. Мен көргөм да күбө болгон. Мен эч тема койбойм да, анан жазып бүткөндөн кийин кандай тема коерун билбей кызыктай болуп жүрө берип, анан акырында 5 жылдыздык окуп койгон учурлар болгон. Өх дегендин бири кайтып келе элек, өкүм ушул аппак таза тилектин өрүк гүлдөп турганы эх керемет, өмүр гүлдөп турган гана не жетсин, акыл жүрөк көп ойлорго жооруду, жалган дүйнө жалгандарга окшошпо, өрүк гүлдөп турган маалда жолуктуң, өмүр гүлдөп турган кезде коштошпо. Эми азыр ошол биздин бир 30-35 айланасындагы чыгармачылык адамдарда мындай же үй бүлөсүн жөндөп кете албаган, же жумушун жөндөп кете албаган, же чыгармачылыгын жөндөп кете албай турган учур окшойт деп ойлоп калдым. Себеби бардык эле жакты карасаң мындай олку солку мезгилди башынан өткөрүп аткандай көрүнөт да. Азыр бизде да ушундай болот экен. Балдарыбыз жаш, эртеден кечке жумуш, анан чыгармачылык менен алектенгенге, изденгенге бир аз тардык болуп калып атат да. Ошондон улам болуш керек. Буюрса өркүндөтүү максатыбыз, жазып калайын деген темаларыбыз, ойлорубуз бар. Ошол нерселерди ишке ашырабыз деп ойлойм.